Ойлонушкан жок. Эки чогулуш болду фирманын ичиндеги. Анан продуктыдан жатакана деген пластмасса, жанагы анын атын да билбейм, жана темирден салынган. Анын бөлмөгө сегизден кровать коюлган, двухъярусныйдан төрттөн, сегизден эркек жатат. Жайдын күнү ал ысыйт. 8ден эркек жумушка кеткенде түндөгү 8и келип жатат. Ошол бөлмөгө кирип көр, жытынан аңтарылып, оодарылып түшөсүң. Ал жерде раздевалка жок, жаткан жерине чечинет. Кумган деген, раковина деген жок. Баклажкага алып чыгып, эртең менен беттерин жууйт, жуунган жер жок. Баняны мынакей өзүбүздүн аким турат, Алапка Чаткалдын акими, эки райондун прокурору, эки райондун начальник милиция, замначтары бүт барып көрүп, ушул нерселерге күбө болгон. Чогулуш болгондон кийин ал жерде столовойдо тамак жеп отурсаң, келемиш өзү жүгүрбөй.